Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин токтому: Кыргыз Республикасынын сот адилеттик иштери боюнча кеңештин курамына Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаты Коргонбай уулу Жусупбекти шайлоо жөнүндө. Кыргыз Республикасынын Конституциясынын 80-беренесинин үчүнчү бөлүгүнүн төртүнчү пунктуна, Кыргыз Республикасынын сот адилеттик иштери боюнча кеңеш жөнүндө Кыргыз Республикасынын конституциялык мыйзамынын алтынчы жана сегизинчи беренелерине ылайык, Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңеши токтом кылат. Биринчи, Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаты Коргонбай уулу Жусупбек Кыргыз Республикасынын сот адилеттик иштери боюнча кеңешинин курамынын ыйгарым укуктарына калган мөөнөтүнө Кыргыз Республикасынын сот адилеттик иштери боюнча кеңешинин курамына шайлансын. Токтомду добушка коем, добуш бериңиздер. Макул, 71, каршы жок, баары 71. Токтом кабыл алынды. Жусупбек мырза, келип сөзүңүз болсо айтыңыз. Урматтуу төрага, урматтуу коллегаларым, мага ишенип берген добушуңуздарга чоң рахмат. Кудай буюрса, мамлекетибиз үчүн, элибиз үчүн кызмат кылганга дайым даярбыз. Таза иштеп бергенге убада берем. Рахмат. Рахмат, ишиңизге ийгилик каалайбыз. Жалпы Жогорку Кеңештин атынан куттуктайбыз. Сот адилеттигинин иштери боюнча жана өзүңүз айткандай, адилет, акыйкат сотторду тандоого салымыбызды кошот деп тилектешпиз. Ишиңизде ийгилик болсун. Рахмат. Урматтуу депутаттар.